Assalamu alaikum. Сұрадыңар, жооп беребиз. Жооп берем. Долбоору кезектеги суроо. Ага эмнеге азыр адамдар сөзүндө турушпайт, бир нерсени айтса аткарышпайт, алса беришпейт. Бул эмнеден? Ушундай болуп калды, аманат көйлүк жоголуп баратабы дейт. Өтө кабатыр болгон суроо. Мааниси бул өзү чоң катта келген суроо. Чындап адамдар бүгүн сөзүндө турбагандай. Негизи бул адам ата жаралгандан баштап эле чоң маселе болуп келсе керек. Адам сөзүндө турбаганы адамдын табиятында бар. Адам бир нерсени кылам деди, балки мага убада берди, бирок башка кырды алып чыгып калды, башка кызыктуу нерсе пайда болуп калды. Муну аткарбай буга кирип кетти. Бул табий. Бирок бизди дин эмнеге үйрөтөт? Мына ушу мага керек, жоксо муну кылабыз дейиштен мурда ушуну ойлонууну үйрөтөт. Ушул чындап эле керекпи? Кылышым керекпи? Экинчиси, ушуну айткандан кийин ушуга багыт алып, башканы ушуга карап уюштурууну үйрөтөт. Мисалы, жөнөкөй эле азыр биз жолугушуп калдык дагы бир мага кызыктуу теманы айтты. Айтайлык, мына жерде бир тренинг бар экен. Мына ошол тренингке акчасы мынча экен, могу нерсени үйрөтөт экен. Мындай тренер үйрөтөт экен десе, мага аябай кызык. Сонун турбайбы, мага ушул нерсе жетпей атты эле. Болду, эртең мен барайын. Анда жолугалык, макул чогуу баралык дедик. Бирок мен үйгө келдим, башка иштер чыкты. Андан да маанилүү иш чыгып калды дагы. Барыш керек эле деп барбай калып калдым да, бул ишке кирип кеттим. Мына ушул мисалды карай турган болсок, эмнеден болду десе, биз биринчиден ошол тренинг бизге керекпи, керек эмеспи, биз кененирээк ойлонгон жокпуз. Ошол жерде гана биз туйгуланып, биз ошого эмоция менен барам дедик. Балким керектир. Бирок биз эртең менин мындай ишим бар деп ойлонгон жокпуз. Эмнеге биз пландаштырбайбыз? Ишти алдын ала пландаштырбайбыз. Бизге дайым алдыдан чыгып калган нерсеге гана реакция кыла беребиз. Алдыдан бир нерсе чыгып калса, ошону чечебиз, чыгып калса, алдын алып, мына нерсе чыгышы мүмкүн, мен мындай кылам деп биз пландаштырбайбыз. Эмнеге? Максат жок жашоодо. Эгер Жалал Абадка барам деген максат болсо, мен Жалал Абадтын жолунда эмне бар экенин билем. Төө ашу бар, Чычкан бар, Суусамыр бар, Бабыр-Коргон бар. Жана төө ашууга жакшы чыгышы мен дөңгөлөгүмдү караймын. Суусамырдан тез айдаш үчүн мен кыймылдаткычымды карайм, машинеме ишенишим керек. Чычканда отуруп тамак жеш үчүн акчамды караймын дегендей, мен жолдо эмне бар билем, ошого даярданам. Жашоодо эгер максат жок болсо, эмне болоорун каяктан билесиң? Мынаяктан келип калабы, мынаяктан келип калабы. Келип калган ситуацияга жооп берип жүрүп чарчап, карып жок болобуз. Мына ошондой эле, муну кылайын дейсиң, эртең башка нерсе пайда болуп калды, муну кылайын дейсиң, муну айтып койдуң, барбайсың. Анан мына ушул оору өнөкөткө айланып калат адамдарда көбүндө. Жөн эле сөз бере берчү болуп калат. Болду, кылабыз, эртеңми? Болду, эртеге жолугушабызбы? Жок, эртеси. Телефон чалсаң, өчүрүп коет телефонун. Билет, сен чаларыңды билет. Сүйлөшкөн, ооба. Эң кызыгы, эртең келбесин билип туруп убада берет. Келем дейт. Мисалы үчүн мен кээде билип калам да, мындай сүйлөшүп атып, билинип калат, эртең башка иштери бар мунун. Өзүнүн сөзүндө айтып атат. Эртең мына барыш керек эле, тиги бул. Анан андай эртең жолугушпайлыбы десең, макул дейт. 15 мүнөт мурда эртең башка иши бар экенин айтып аткан адам макул дейт. Анан мен сурайм, тиги ишиңди эмне кыласың? Аяка барыш керек. Анан эмнеге мага убада кылып атасың? Аракет кылабыз да, аракет кылабыз. Анан мен сынамакка макул. Эртең күтөм анда. Билесиңерби, эртеси мен телефон чалсам, өчүк телефон. Бул эмне десе, бул жөн эле келбесин билип туруп да сүйлөй берет. Мындан кантип арылабыз? Мындан арылуунун жолу машыгуу, үйрөнүү, жашоого маани берүү менен келет. Акыл парасатты багыттай билүү менен. Эмне маанилүү? Биринчи максатты коюшубуз керек. Ошол максатка гана керектүү нерселерге жумшашыбыз керек аракетти, жана жашоону. Буга эрк керек, жана муну үйрөнүшүбүз керек. Бул жөндөн жөнгө салынып калбайт. Жөн эле жатсаң эле максатка жетип калбайсың, үйрөнүп калбайсың. Бул кара терге түшүп, жүрүп үйрөнө турган нерсе. Эмнеге? Көпчүлүгүбүздү буга тарбиялаган эмес. Ата-эне тарбиялаган эмес, мектепте тарбиялаган эмес, коом да тарбиялаган эмес. Демек,
бизге жашоодо бир максат болуш үчүн, бир максаттуу, маңыздуу жашоо бизге кызыктуу болсо, эми үйрөнүш керек муну. Муну үйрөнүш керек. Башка жолу жок.